60 жаштагы Алексей Жетмишев бул жайга келгенине бир ай болгон. Ал буга чейин көчөдө жашап, башпайнеги жок кыйынчылыктарга кабылганын айтат. Эми ал жумушка орношуп, бул жактан жакын досторун тапканын айтып, жашоосу алдыганча жеңилдегенин билдирди. Келгенимге бир ай болду бирге. Келгенимден кечкурун уктайсың, эртеңен ишке чыгып кетесиң. Иш, өзү иш тапып, буяк буяк жумуш тапып, иштеп келесиң. Кечкурун бирде дүш бар. Хаммам бар, бирде жакшы. Вообще булнака жерлерди ошто жерде көрбөгөнмүн. Башпайнеги жок сел саяктар менен Мусада коомдук фонду 20 жылдан ашык иш алып барып келишет. Аталган фонд керектүү каражатты эл аралык уюмдардан гранттын негизинде алышат. Ашып калдым мына 21 жыл кетип атат. Максатыбыз ушу бейбечарларга баягы уязвимый группа деп коебуз, же болбосо группа рискалерге жардам берүү үчүн биринчи баштаганда ошо наркотик колдонгон кишилерди дарылап баштаганбыз. Анан кийин жана ВИЧ, СПИД дегенде чыккан, ошонун алдын алып профилактика иштерин жүргүзүп турабыз. Учурда аталган коомдук фондунун имаратында 40 ашуун сел саяк келген. Аларга 6 бөлмө жана кроваттар, кир жуучу машине, душ орнотулган. Мындан сырткары инсандык сапаттарды өнүктүрүү жаатында семинарлар өткөрүлүп турат. Толганбыз, ошонун негизинде күндө келип атышат, келип жатып кетишет, өздөрү келет бири биринен угуп, андан тышкары милициядан, скорыйдан алып келип атат. Скорый помощтан алып келет, ошолорго жардам берип атабыз. Эми келгенде берде жатат, эртең менен же кечинде келгенде жана тамак беребиз, аны жешет, анан кийин өздөрүнүн иши менен кетишет. Түнөк да, түнү гана баягы тоңуп калбаш үчүн жатып кетишет. Анан баягы каалагандары ичкиликке берилип кеткендерди кааласа ошо ичкиликтен таштоого бир тренингдерибиз бар, ошого кошо өткөзүп атабыз. Ушул жылдын сентябрь айында жергиликтүү бийлик сел саяктарды башпайнек менен камсыздоо боюнча мамлекеттик социалдык буйрутманын негизинде бейөкмөт уюмдарына сынак жүргүзгөн. Анда Мусада коомдук фонду тандалып алынган. Долборго жергиликтүү бийлик тарабынан 100 000 сом бөлүнүп, долбоор пилоттук негизде жүргүзүлүүдө. Долбоордун алкагында Мусада коомдук фонду ошондой эле элементарный санитардык гигиеналык кызматтарды көрсөтүү менен бирге алардын социалдык байланыштарын кайрадан калыбына келтирүү, алардын жеке инсандык дарамэтин көтөрүү, ошондой эле баягы дарылоо эмес жолдор менен алкоголизмден арылтуу сыяктуу кээ бир жарандардын документтерди өздүгүн аныктоочу документ жок болсо, документин аныктоо боюнча иш алып барышты. Ош шаардык ички иштер башкармалыгы тарабынан учурда шаарда 70 000 жакын сел саяк жарандар бар экендиги катталган. Алардын ичинен 85% эркектер, 15% аялдар. Аталган категориядагы жарандарга жардам көрсөтүү максатындагы убактылуу кармоочу жай жок болгондугуна байланыштуу, кыш мезгилинде белгилүү өлчөмдөгү акча каражаты бөлүнүп, коммерциялык эмес уюмдардын жардамы менен 3 ай кызмат көрсөтүлүп келет. Айжамал Түгөлбай кызы, Кудайберди Дыйканов, ТМЖ жаңылыктары.